Баасы 80 миң сом экен. 80 миң сом сурашып атыптыр. Породасы кандай? Бишкектен келиптир. Чыгасыңар деп койбойсуң. Ушундай өспүрүм тай издеп аткан болсоңуздар, номерин дагы айта кетейин. Айта бер. 0778 менен 07 07 00 05 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. А бул эркек тайлардын да бааларын билели. 80 миңденби? Булар экөө, мына кашка менен мына темир көктү 80 миң сомдон сурашып атыптыр. Жашы канча жашар эми булардын? Кулун экен. Кулундар дейт. Породасычы? Каяктан келген? Бишкектен алып келиниптир. А бул каранын баасы канча эми? Мунун баасы бир аз кымбатыраак экен. 130 миң сом сурашып атыптыр. Бул дагы эле ошол жактанбы? Жок, Россиядан. Бул Россиядан келген экен. Кайсы шаардан келген Россиянын? Россиянын Абакан шаарынан алып келинген экен бул кулун болсо. Кулунбу бул деле? Бул деле кулун. Мына. Бул экөө Бишкек, а бул кара болсо Россиянын Абакан шаарынан алып келишиптир. Эгерде ушундай өспүрүм кулундарды издеп аткан болсоңуздар, мына Россиядан Бишкек породадагы номерин дагы айта кетейин сиздерге бир жолу. 0773 менен 05 64 89 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Бул кара кашка болсо баасы 120 миң сом сурашып атыптыр буга. Бул каяктын породасы эми? Абакан. Бул деле Россиянын Абакан шаарынан келиптир. Бүгүн Ноокат мал базарына аттардын көбү эле Абакан шаарынан келген тайлар көп кириптир. Жашы канча жашар? Кулун. 6 айлык кулун экен. Жабагыдан кулунга өтүп аткан убак экен. Эскерте кетебиз. 6 айга чейин жабагы дейт түшүнбөгөндөргө. 6 айдан өткөндөн кийин кулун болот. Булар деле Россиянын Абакан шаарынан келиптир. Качан келген булар? Бүт эле Абакан го бүгүн базарда. Качан келди келгенине? Бир аптадай болуп калыптыр келгенине. Бир партия келген окшойт, ошолор бүт базарга чыгыптыр бүгүн. Булар жашы ошондой эле булардын да. Булар дагы кулундар. Абакан породасын издесеңиздер, мына Ноокат мал базарына көп кириптир. Буларды канчадан деп атасың? Мына карасы канча? Карасы 150. Карасы 150 миң сом экен. Бул ортодогусучу? 80. 80 миң сом. Ушундай өспүрүмдөрдү издесеңиздер, мында номерин айта кетейин. Айта бер. 0557. 0557 менен 81 09 09 02. 02 номерине чалып байланышыңыздар. Мына ушул баары Россиянын Абакан шаарынан келген тайлар экен. Бул кулунду да көрсөтөлү. Эркек ургачы бул? Эркек экен. Баасы 50 миң сом. Бул порода кандай? Бул ам Абакан эмеспи? Бишкек. А, бул Бишкектен келиптир. Мына биздин көпчүлүк көрүүчүлөрүбүз мындай ургач кулундарды сурап аттыңыздар эле, 5тен алам, 10дон алам, жайлоого айдайм деп көп суранып атасыздар. Мына Ноокат мал базарына бул үйүрү менен кириптир. Канча эми бу жерде канча дана бар? 16 баш кириптир. Эми канча миңден башталып, канча миң сомго чейин ушулар? 35'ten nasıl satıyoruz? Булардын баалары тегиз эле экен. Мына сурап аткандарга номерин дагы айта кетейин. 30дан сурашып атабы? Канчадан келсе берип бересиз? Tegiz bardığına 33'ten beri. Тегиз бардыгына 33 миң сомдон сатамын дейт. Мына бизден WhatsApp номерибизге дагы чалып суранып атасыздар, мындай бир үйүр алам дегендерге номерин дагы айта кетейин. Ушулар бир үйүр экен, бири биринен ажырабайт. Номерин айта кетейин. Айта бериң номерин. 78 lira. Ушундай ургачы кулундар керек болсо кайрылыңыздар 0778 менен. 78 66 96 65. 66 96 65 номерине кайрылыңыздар. Аскар ака десеңер, берет. Арзан берет. Дыйканчылык. Реклама. Мына ургаачы кулундар экен, тегиз, бир бир. Бул бээлерди дагы суранып атасыздар. Канча миң, канчаны тууган бээлер эми ушулар? Бирди экини. Бирди экини тууган жаш бээлер экен. Булардын баалары канча? Алар 60. 60 000 сомдон экен. Мунун баасычы? 60 60. Бул деле 60. Бул канчаны тууган ушул? Экини. Экини тууган бээ экен ушул. Сен жоксуңбу ичинде? А бул бээнин болсо 65 000 сом кеми бар экен. Ушул керилген ат баа болуп атат азыр учурда. Жашы канча, канча берип жатышат, билип берели сиздерге. Жаңы ат экен. 80 000 сом берип жатышат учурда ушул атка. Керилген ат экен. 80 000 сом берип жатышат. 80 000 сом сурап баа болуп жатат. Жаңы сый. Мына чоң бээлерди дагы суранып атасыздар. Бул башкача породадагы, Россиянын кайсы эмесинен келген эми? Немеден? Абакан, мына ошо. Россиянын Абакан шаарынан келиптир. Бээ, бирди тууган бээ экен, чоң бээ экен. Эми баасын канча деп атасыңар ушунун? 150 деп атам. 150 000 сом сурашып атыптыр. Мында урук алам десеңиздер, Сот көчүлөрү. Мына чоң бээ экен. Россиянын Абакан шаарынан келген бээ. Номериңерди айтып койгула. Ушунда урук алабыз десеңиздер, номерин дагы айта кетейин. Я номерди айтып коеюн. Өзүмүкү айтып коеюн. 552 мына. 0552 менен 08 08 10. 08 08 10 номерине чалып байланышыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Биз ар дайым базардагы реалдуу гана бааларды сиздерге жеткирип берип турабыз. Сиздерди эмне кызыктырса, комментарийге калтырсаңыздар, биз дал ошондой кылып тартып берүүгө аракет кылабыз. Анча мынча кеткен кемчиликтерди туура түшүнөсүздөр деген ойдобуз. Саламатта калыңыздар, кийинки чыгарылышка чейин.